МТС-тин түз эфиринде ар тарап анын алып баруучусу Мемирбек Айтикеев, саламатсыздарбы? Билим берүү тармагындагы көйгөйлөрдү тез арада чечүү керек. Болбосо система кыйроо абалында дешет тармакты талдаган эксперттер. Бул боюнча алар президентке да кайрылуу жолдошту. Мектептердеги билим берүүнүн сапатынын начарлоосуна эмне себеп? Жана алар качан, кантип, кандай жолдор менен чечилет? Биз бүгүнкү ар тарап программасында ушул теманын айланасында талкуу курабыз. Эмесе алдыдагы 50 мүнөт бою биз менен болуңуздар. Алгач бүгүнкү программабыздын коноктору менен тааныштырууга өтсөм, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин орун басары, алгачкы коногубуз Надира Жусупбекова айым бизде конокто. Ошондой эле мурдагы билим берүү жана илим министри, ошондой эле жогорку кеңештин билим берүү ошо социалдык тармакты тейлеген комитетти бир нече жыл төрага болгон Каныбек Осмоналиев агабыз, профессор. Жана ошондой эле Бишкек шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысы бизде кийинки коногубуз Гүлмира Акматова айым жана билим берүү тармагындагы эксперт Анара Давыталиева эжекелерибиз конокто. Алгач ушул 1-сентябрь келип, анан ошо жаңы окуу жылы башталары менен ушул билим берүү тармагындагы маселелер кайрадан көңүл борборуна чыкты. Көпчүлүк ушуну интернетте болобу, коомчулуктабы, көчөдөбү, коомдук транспорттобу талкуулап аткан темалардын бири болуп калды да. Бул өзгөчө бир партада 3төн окуучунун отурушу, бир класста 40-45тен окуучулардын жайгашып калуусу боюнча суроолор жаап жатат. Бул кайдан чыкты жана эмне себеп болууда? Ооба, быйылкы окуу жылында бизде 2262 мектеп балдарды тосуп алып билим берүү процесси башталды. Ошол эле учурда 1 223 000 ашык бизде окуучу бар. Акыркы жылдары демографиялык өсүш ооба абдан жакшы. Бирок биздин мектептердин имараттарынын сыйымдуулугу, кубаттуулугу 774 120 орунга эсептелсе, бизде 1 миллиондон ашык окуучу окуйт. Ошон үчүн август айында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратында жыйынга биз ошол анализ менен бардык да. Ар бир райондо, мисалы кайсы районго биринчи иретте мектептер курулушу керек жана эмне үчүн негиз менен, ал эми кайсы райондо жетиштүү. Эми бул жерде ички миграцияны эске алганда, бул Бишкек шаары менен Чүй областында бул өтө курч турат да маселе. Билим сапаты жогорулаш үчүн жана педагогторго, балдарга шарт түзүш үчүн өкмөт дароо айтты, ооба туура кылдыңыздар, жакшы анализ менен келдиңиздер. Эми мунун чечүү жолдорун биргеликте, коомчулук менен биргеликте издейли деп. Ошондо мамлекеттик республикалык бюджеттен өзүнчө план боюнча мектептер курулса, азыр 78 мектеп ушул 2018 жылдын декабрына чейин эксплуатацияга берилет. Ошол эле учурда бир эле ошону карап отурбастан планды дагы альтернативдүү башка варианттарында издейли деп. Өзгөчө Бишкек шаарында биз билим берүү башкармалыгына дароо тапшырма бердик. Биргеликте отуруп аябай талкууладык. Жанагындай 50 баладан ашып кетпеси үчүн дагы кошумча комплект класстарды ачкыла дедик. Мугалимдер менен жардам беребиз дедик. Ошон үчүн 42-ге, 41-ге алып келип атышат да, 50дөн ашып кетпесин деп. Кээ-бир ушу Бишкек шаарында эле мэрия менен сүйлөшкөндө алар орусча пристройка деп коет, кошумча баягы мүмкүн болгон жерлерде. Эми баягы бардык эле мектеп имаратында бул мүмкүн эмес. Ошол жерге мүмкүн болушунча жана кошумча кабинеттерди баягы бул көрдүңүздөрбү, баягы анча көп каражат талап кылынбайт, бирок тез арада чечүүнүн, көйгөйдү чечүүнүн дагы бир жолу. Ошондой эле азыр өкмөттө мамлекет анан жеке менчик кошо мындай биргеликте каражатты кошсо, ошонун аркасынан дагы бир 20 мектеп курула калса деген, аны азыр адистер аябай иштеп, эсептеп атышат да. Өлкөгө бул канчалык пайдалуу, оор болуп калбайбы, ошол эле учурда бул көйгөйдү чечеби деп. Ошондой эле ооба тиешелүү фонддор баягы жардам менен келсе, ага мындай тез арада баягы отуруп албай, кечке баягы убакытты кетирбей, тез арада аларга жер туура кайсы жерге керектүү болсо ошол жерге бөлүп берип, техника экономикалык негиздөө деп коет, ошолорду тезирээк иштегиле деп ушундай иштер кетти да. Анан бардык эле жерге, бардык районго эле баягы суранса эле кура берүү деген туура эмес экен. Бул мындай мамлекеттик жактан туура эмес көз караш болуп калат экен. Ошон үчүн ар бир райондо, ар бир жанагы сураныч келгенде анализ жүргүзүп атат да, адистерчи. Канча 0дон баштап 3 жашка чейин балдар канча, ошондой эсепке алып атабыз да. Бул деген демографиялык өсүш. Мисалы азыр 75 орунду эле мектеп куруп койсок, бир нече жылдан эле ал
баягы эле 40-50 кубаттуулугу кайра эле жарабай калат экен да. Ошон үчүн Сиздин сөзүңүзгө аралжы ошол сиз айтып кеттиңиз 500 миңдей, жарым миллиондой окуучу нагрузка болуп атат да ошондо, э? Ооба, Айта турган болсок, бул ашыкча болуп атат азыр мектептерде. Анан анализ жүргүздүм дедиңиздер, буга чейин болгонбу ушундай анализ? Ооба, жыл сайын эми министрлик тилекке каршы биз өзүбүз мектептерди курбайбыз да. Ошон үчүн биз тиешелүү органдарга, аппаратка, эксперттердин жардамы менен ар кайсы жерде ошо көйгөйлөрдү айтып, анан сунуш беребиз да. Анан ошондо курулуш архитектура агенттиги бар эмеспи? Анан ошолор титулдук баракка киргизет да. Анан тилекке каршы кээде ошо кээ бир мектептерибиз баягы каражаттын тартыштыгынан кирбей калып, ошо бизди капалантып атат. Бирок ага карабастан эле биз кайра моюнсунбай эле кайрадан ал көйгөйлөрдү көтөрүп, бул жерге керек мектеп, демографиялык өсүштү эске алыңыздар, ички миграцияны эске алыңыздар, бизге планга кошуңуздар деп эле министрлик өз позициясын билдирүүдө да, дайыма жыл сайын. Эгерде ошол 500-дүн айланасында сүйлөшө турган болсок, канча мектеп жетишпейт? Бизге бир 200-дөй да азыр. 200-дөй мектеп. Эгерде мен дагы бир жакшы долбоорду унутуп калыптырмын. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен Дүйнөлүк банктын каржылоосу менен азыр дагы бир 15-20дай. Бул эмне үчүн 15-20дай деп атам? Анткени адистер санап берет да, жанагы сейсма кооптуу зоналарда авариялык абалдагы мектептерди оңдоп беребиз деп атат да. Же реконструкциялайт экен, же эгерде жарабаса, мисалы каражат бекер текке кетип калбасын десе, анда кайрадан курат экен. Мен ушуну сурайын дедим эле, сиз өткөн жылы канча мектеп курулду? Өткөн жылы 149га жакын жана долгостройлорду эске алганда мындай болуп атат да. Бул башталган мектеп бүткөнүн ачылыш жасаганын эске алат. Курулуш агенттигине быйыл атайлап мындай тапшырма берилди да өкмөттөн. Жанагы көп жылдан бери орусча долгострой деп коет го. Каражат бөлүнүп, анан бүтпөй калганды ошо жана каражатты майдалабагыла деп атат. Бирок мен ошону 13-14 жылдары эле өкмөт тарабынан угуп келгенбиз да, баягы мектептерди бүтүрөлү пайдалуу орнотуп койгондорду аягына чыгаралы деген сөздөр бир 4-5 жыл мурда эле болуп келген. Дагы деле ошол эле план менен кетип атпыр да. Жок, канча мектеп ачылды? Андай план эмес да. Мына азыр 26 мектеп ачылды. Ачылды. Канча мектеп жарактан чыкты өткөн жылы? Азыр 6 мектеп жарактан чыкты деген маалымат чыгып атат да. Мындайда 26 мектеп ачылганы менен азыр аягынан чейин мына кургуучулар айтып атат да, биз жетишпей жатабыз. Сапаты болсун деген үчүн биз аларды мындай жанагындай шаштырбай токтоттук да. Биз айттык, шашпагыла, кайрадан жанагындай болуп калбасын. Мисалы Туза айылында, Кочкор районунда фонддор баягы мындай жардам берип туруп эле өз күчү менен республикалык бюджеттен бир да сом кетпептир. Өздөрү куруп койгондой, мына азыр ал балдарды эски мектепке көчүрдүк дагы. Анан эми мамлекет кайра жаңы мектеп куруп атат аяка. Көрдүңүздөрбү, мындай шаштырып, жанагындай эме кылганда сапаты да жок болуп калат да. Же ашар жолу менен курганда. Ошон үчүн чечим чыгарылды да өкмөттө. Типтүү ашканасы бар, спорт залы бар, сейсма жанагы жер титирөөгө туруштук бере алган, анан мындай коопсуз инфраструктурасы менен мектептерди кургула деди. Азыр шашып атып, анан кийин кайрадан ал көйгөйдү кайра чечүү туура келет экен дейт да. Кайра эле бир жылга жетпей эле. Каныбек ага, сиз эми бул тармакта мындай алыс адам эмессиз, министр болгонсуз, ушул тармакта тейлеген комитетти жетектеп отурдуңуз. Азыр деле көз салып турасыз. Анан кандай эмне маселе бар бул жерде? Эмнеден улам ушундай көйгөйлөр келип чыгып атат? Бул качан башталган? Билим берүү министрлигинин өзгөчө вазифасы бар. Бул балдарды окутат. Болгондо да сапаттуу окутуш керек. Ал үчүн билим берүү министринин өзүнүн ошол алдына койгон милдетти аткара турган жакшы статусу болуш керек. Тилекке каршы ошол статусту билим берүү министрлигинен жылдан жылга азайтып, жылдан жылга колу бутун туша байлап келе жатат. Мен буну официалдуу түрдө эле айтам. Бул ошондо өкмөттүн структурасы өзгөргөн сайын, кептин баардыгы өкмөттүн өзүндө болуп жатат. Эмне үчүн убагында ошол билим берүү министрлигинин алдында калыптанып калган, өзүнчө бир традицияга ээ болуп калган курулуш башкармалыгын алып коюшкан. Себеби бир эле билим берүү мекемелери эмес, саламаттык сактоо мекемелери, жабдык социалдык объектилердин баардыгын куруу бул тилекке каршы коррупция менен байланышкан чоң бир бизнеске айланып калды. Анын баардыгын убагында ошол курулуш архитектура ведомстволору өздөрүнүн колуна алып алышкан. Алар мынакей азыр билим берүү министринин орун басары абдан туура айтып атат. Алар эптеп-септеп чампалап бүтүрүшөт, бере салышат. Анан кийин эмне болгону менен эч кимдин иши жок.
демографиялық эмеге айта турган болсок, мынакей мен көптөн бери профессор Капицанын окуучусу катары ошол демографиялык проблема менен илимий иштер жүргүзүп келе жатам да. Биздин Кыргызстан азыр билесиңерби кандай көрүнүш боюнча биринчи орунга чыкты. Демографиялык, анын ичинде жаштардын санынын көбөйгөндүгү менен абдан түрдө баягындай гиперболалык өсүш болду. Мисалы үчүн 15 жашка чейинки уул кыздарыбыздын саны жалпы калкыбыздын билесиздерби канча процентин түзөт? 38% түзүп атат. Мындай темп бир дагы өлкөдө жок. Демек окуучулар 38%. Азыр 50ден бала болуп атса бир класста, дагы бир 10 жылдан кийин 70ден боло туруп калышы мүмкүн, эгер ушинтип эле кете берсек. Ошон үчүн менимче президент өзү баштап, Сооронбай Шарипович маселени абдан катуу коюп, билим берүү министрлигине кыйнай бербестен, анын колунан келе турган баарын жасап атат. Буну коопсуздук кеңешине алып чыга турган маселе болуп калды. Бир эле бул мектептердин курулушу демографиялык проблемалар эмес. Ошол окутуунун мазмуну, китептердин, жабдыктардын жетишпегендиги, каржынын баягындай чаржайыт болуп кетип аткандыгы чынында эле биздин өлкөбүздүн келечегине, керек болсо биздин ошол жалпы өзүбүздүн генофонддун келечегине коркунуч туудура тургандай нерсе болуп калды. Азыр министрдин көзүн байлап коюп эле жардын кырын алып барып секирип деп аткандай мамиле болуп жатат. Мен ушундай айтат элем, бир кезде азыр салыштырып атышпайбы? Мектептин саны менен мечиттердин саны мындай болду, тигиндей болду. Алып турсун саясий башчыларыбыз дагы ошол сөздөрдү айта башташты, туура эле айтып атышат. Бирок ошонун санын карап көрөлүчү, урматтуу министрдин орун басары. Кээ бир мектептерде 50 бала окуйт, кээ бир мектептерде 2000 бала окуйт. Ушундай ар бир колоткон мектеп сала берип, болгону 50 орундук, 70 орундук мектептердин санында убагында көбөйткөнбүз. Бул да популизм болгон. Депутат болгусу келген дагы лоббировать эткен өзүн. Анан ошол депутаттар өз аймагына тартып кетүү каражатты дагы министрлер дагы, акимдер дагы, ошонун баарын алып келди дагы байкуш министрдин үстүнө жүктөп коюшту. Эми кандай окусаң ошондой окуп бер, мына сага мектеп. Бир айылда, мисалы үчүн мен чоңойгон айылда илгери бир эле мектеп болчу. Азыр ошол эле айыл округунда 4 мектеп бар. Же мугалим жетишпейт, же жакшы китеп жетишпейт. Бир класста 5 эле же 6 эле бала окуйт. А Бишкекте 50 бала окуйт деп атасыңар. Ушунун баардыгын оптимизация кылуу, эгерде министрликке эрк берилген болсо, министрдин колунан келе турган нерсе. Бирок аны өкмөт өз түз көз баягындай карап, колдоп чечип туруш керек да. Биз качан эстейбиз мектепти, билим берүү системасын? 1 сентябрга жакындаганда, анан кийин майдын аягында эстейбиз. Анан калган учурларда мугалимдин айлыгы эмне болуп атат? Август конференциясы дегенде маселе башталат да. Жашоосу эмне болуп атат? Ал мугалимдин орточо жашоо өмүрү канча болуп атат? Аны менен эсептешкен эч ким жок. Өзү билим берүү системасынын эки эле субъектиси бар. Мугалим менен окуучу. Калгандарыбыз мен, министрдин орун басары, Завур району бардыгы жөн эле биз баягындай обслуживающий деп коет, ошондой кишилербиз. А биз тескерисинче болуп калды. Баягы эки субъект байкуш сыртка калды дагы, калган бүт эле баягы бүт саясатташып кетти да. Мен азырынча ушуну айтат элем. Анар айым, сиздин айта турган сөзүңүз барбы? Жогоруда мына ошо Бишкек шаары Чүй облусундагы ушул маселе курчут турары боюнча Менин пикирим, мен агайга кошулам, 10-15 жылда бул институтка действительно образование көп проблема болот. Анан жана 70 жылдык биздин жыйынтык совет убагында аны текке кетет да. Эң биринчи бул эмне деген? Эң биринчи Надира Санташевна, Каныбек агай, Гүлмира Каленовна, эң биринчи 27 жылда бизди ким башкарат? Всемирный банк, Азиатский, USAID, ЮНИСЕФ почти мен санаган 150-170 миллион доллар берди. Алардын орусча айтканда скрытая повестка дня. Биздин мамлекет өлкө совет убагында биз 19-чу место алчубуз билим тарапта. Казакстан, Россия 26-27-чи. Асыр биз каяктабыз? Ошо донорлар келгенде Всемирный банк, Азиатский 50% гранттарын, кредиттерин бюджетке берет, мамлекеттин, правительствонун озун жагат, кой тургула, 22 миллион. Анан өзүн индикатор, цель, задача бар го, биздикилер эчтеке айта албайт. Дети Америкадан же Филиппинден, Маниладан отуруп уже жазып келет. Бул мындай биздикилер аябай кубанат, акча 40 жылга льготный период, бул туура эмес. Аякта между строк окуш керек да эмне жазылып турат. Биздин мамлекетти билесиңер, байлыктар кандай, суубуз бар, алтыныбыз бар, элибиз бар.
ошону биздин мамлекетти ушундай проект менен мына Кытай деле азыр канча грант берди, 1 миллиард жети, может быть биз кетип калабыз жана Суарга же билбейм каяка канча округ болуп. Ошондо биздин мамлекетти биз аябай, биздин эл жашаган биякта канча нация аябай мындай өзгөчө да. Вот ошолорду талкалап, биздин балдарды 10-15 жылда мындай биздин мамлекет жана тачечник, лепешечник деле кылып, ошондой, вот ошону угуп койсун. Внешняя политика, вызовы депчи, бизде байлык көп эми. Билесиңер да, Америкада, Европада жер тетирет дейт, суу басат дейт, а биз канча 3,5 миң метр үстүндө жашайбыз да. Ошону да Каныбек ага, ошону да эске алыш керек да. Мировая политика, геополитика депчи. Но өзүбүздүн проблемага кирсек, биздин образование бул жана Кыргыздын курагы бар го. Ар бир мындай өзү курап, шырып, мындай таза бир жок, курак. Бияктан проект келет, акча, бияктан келет. Биздин өзүбүздүн 27 жылда политикабыз жок. Өзүбүздүн нукура Кыргызстандын политикасы жок. Биз донорлук айта албайбыз. Булар акча берип атат бюджетке. Бул өзүнчө маселе, бул жок, бул өзүнчө маселе. Но эң биринчи ошо Каныбек акай айткандай, эмне үчүн 80 миң мугалимдер, бул бир армия, министерство өзү бар, закондору бар. Сиз качан Мирбек уктуңар? Ошо мугалимдер бир армия, мен высшее образование алган жокмун. Ошолор бир талкуулап жасып, ошо мамлекетке келип президентке ошо айтпайбы көйгөйдү? Эмне үчүн 3 миң асыр кыскартып атат, Китептер каякта? Базисный учебный план, стандарттар. Өзүлөр талапты койбосо, бизде азыр кыскача рекламалык тыныгуу бар экен, убактысы келди. Анан кийин талкуубузду сизди улантабыз, сизден баштайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер МТС каналынын түз эфиринде Ар тарап программасын көрүп жатасыздар. Бул жолу биз ушу билим берүү тармагындагы көйгөйлөр, мектептердин жетишсиздиги маселесин талкуулап жатабыз. Анар айым, сиз сөзүңүздү уласаңыз болот. Ошол үчүн мен бир чакырып мектептин тартыштыгы боюнча, негизги маселе боюнча айланасында айтып берсеңиз. Азыр 600 мектеп деп керекте, бул туура эмес. Департамент строительства кайра министрге бериш керек. Булар өзү потребностьларды билет да. Ошону бериш керек. Анан мына азыр депутаттар чыгат, мына спикер чыгып нарынга айтты, бияка мектеп салыш керек. Туура эмес. Популисттик мына ага айтып кеткенге, бул туура эмес. Биякта баягы орустар айтат, кесарево. Министерство тармагы өзү ошону башкарып эмтиш керек да. Но Каныбек агай, биякта инициатива жок. Буларда коркуп отурбайбы? Азыр министерство образования өзүнүн колуна ушу премьер-министрге, президентке айтып, жеткизип, ошондо маселе чечилет. Госстрой чече албайт, Минздрав чече албайт, премьер-министр чече албайт, депутаттар чече албайт. Потому что биякта министерство өзү, мына 80 миң мугалимдери бар, 1 миллион 200 бала бар да. Вот ошо армиясы менен биякта маселе министерствонун өзүндө ошол жакта реформа, оптимизация жасаш керек. Мына 21 кылымда турабыз, министерство кирип көрсөңөр, кабинеттери кандай? Жок эчтеке. Баягы эски ким эмнеге ошо мындай эмеси жетсе эметет да. Же ремонту жок, же бир мындай аналитический центр жок, канча НПА да эметип атат, жогорку кеңеш. Дүйнөдө эмне изменение болуп атат? Ошо эле Россия, Казакстанды алалык, ладно, Американы бияка эле коелук, ошондой бир эчтеке жок. Булар министерство образования мындай айткандай, ошолор мындай эме бериш керек да, жана мода, фасон деп коет го, ошондой чыгып, мындай көрсөтүш керек депчи. Ошондо да госстрой, правительство, жогорку кеңеш буларды көрүп, депчи. А биякта пока күч жок. Мындай демилге жок атасыз. Демилге жок, эч кимден, же министрден жок, же мугалимдерден, же эне аталардар мына анда-санда чыгып, анан Надира Санташ, мына силер келдиңер, мен силердин жумушуңарды мындай карап эметип мониторинг, силер ушул мындай бар да, жөн эле замминистр иштебей, ошону действительно эксперттерди мына Каныбек агай канча жыл тажрыйбасы бар. Гражданский сектор көп, эне аталарды бир чогулуп, ошо проблеманы баарын бир мындай баарын түзүп алып, ошондо краткосрочный, долгосрочный мындай
өзүңөр азыр мына Всемирный банк азыр Мирбек эме акчасы бүттүбү? Азыр жаңы проект келатат. Булар эчтеке айта албайт, уже жасып эметип келет. Дизайн проекти эч ким эмете албайт, потому что акча берип атат. Бул ушундай специальная политика. Ошондой даже министерстводан сурабайт Гүлмира Карим же Надира Сынташевдан. Ошондой проблема бар. Сиздер буга чейин өкмөткө бардыңыздар деп жана презентацияда жөнүндө айттыңыздар. Бүгүн министрди президент Сооронбай Жээнбеков кабыл алды. Анан ошондой мындай мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Ошол жерден жогоруда айтылгандай мындай демилге көтөрүп, буну жасаш керек деген мындай так максаттарды, пландарды берип атасыздарбы? Биз такыр демилге көтөргөн жокпуз дегенге мен макул боло албайм. Анара сиздин көп негиздүү айткан сөздөрүңүздөргө макулмун. Эң биринчиси, министрлик жалгыз өзү чечпеш керек. Ал деген көп жумушчу топтор болуп, коомчулук менен биргеликте талкуулап, анан кийин чечиш керек да көп көйгөйлөрдү. Мен сиздерге бир аз эле абдан так маалымат берип кетейин. Мына 1-класстан 11-класска чейин билим берүү стандарттары жаңыланды. Биз биринчи ПИЗАга барганда ошондо көп эле эксперттер айтышты. Сер билим берүүнүн мазмунун жаңылатпай туруп, жаңы ыкмаларга үйрөтпөй туруп, ПИЗАга жанагы башка өлкөлөрдө башкача окуткандай эле сер дагы баллоодон өтүп койдуңар. Бирок бул тажрыйба бизге абдан пайдалуу болду, анализге аябай жакшы мүмкүнчүлүк берди. Бирок моралдык жактан дагы абдан аябай сокку алдык. Башка кой турсаңыз азыр мына билим берүүнүн мазмуну жаңыланып атат. Азыр 1-класстан 11-класска чейин жаңы стандарттар компетенттүүлүк деңгээлде. Бул алган билимин бала практикада колдоно алгандай. Экинчиси, бирок билим берүүнүн мазмунун жаңылап коюп, мугалимдерди үйрөтпөсөк болду, анда кереги жок. Мугалимдер квалификацияны жогорулатуу жана салттуу системасын реформалап, ушул жылдан баштап дистанттык электрондук форматты киргизип атабыз. Мурда абдан ийгиликтүү жылдары 5000ге жакын гана мугалимдерди үйрөтчүбүз. Ошо курстардан өткөрчүбүз. Быйыл 12000ге жетип атабыз, Кудай буйруса. 100 инновациялык мектепти жабдып, өзгөчө жана табигый илимдер предметтери боюнча лабораториялар, жанагы реактивдер керектүү, ошолор менен жабдып атабыз. 3000 мугалим жөнүндө. Өткөн окуу жылы улам мугалимдер бизге кайрылды. Биздин айлык акыбыз 3000 сом болуп атат. Биз таң калдык. Эмне үчүн жок дегенде 8 болбойт, 10.000 болбойт, 12.000 болбойт. Карасак, кээ бир райондордо, бардык областта эмес, бардык райондордо эмес. Кээ бир райондордо мектеп жетекчилерден кетиптир да. Алар сааттарды майдылап коюптур. 3 сааттан, 4 сааттан, 5 сааттан берип коюптур. Эмне үчүн андай? Эмне үчүн иликтөөнүн жыйынтыгында январьдын башында, 5-январда, жайында эмес, жазында эмес, январда министрлик тиешелүү буйрукту, тиешелүү нускама катты, жагы жолугушууларды өткөрдүк да. Айттык, мугалим деген абдан аз саат менен иштебеш керек, анан абдан көп саат менен иштебеш керек. Анын оптималдуу болуш керек. Ага кесиптештерин сабактарына барыш керек, семинарларга катыша алыш керек, өзүнүн сабагын күнүгө кирип туруш керек. Жок дегенде 3 күн 4 күн катар менен сабак берип, кесип көйлүгү өсүш керек. Айлык акысы да мындай жок дегенде мындай 3000 эмес, 8000, 10.000ге, 12.000ге барыш керек деди да. Жок дегенде ооба андан ары да жогорулатыш керек. Ошол боюнча эч кандай кыскартуу болгон жок. Болгону туура бөлүштүрүү болуп атат. Нарын областында көп жылдан бери көйгөй бар. Азыр мен муну айтпасам, бул жөн эле мындай эме болот да, баягы. Жаш мугалимдер көп. Пенсия курагындагы мугалимдер иштей берет, мектепте иштей берет, пенсияга чыккандан деле иштей берет. Мен дароо айтып кетким келип атат. Пенсия курагындагы мугалимдерди сыйлайбыз. Алар жок, жакшы мугалимдер үйрөнбөйт. Бирок уланмалуулук болуш керек ар бир мектепте. Пенсия курагындагы эле мугалимдер иштей бербей, же болбосо жалаң эле жаш мугалимдер иштей бербей, мындай тигинин да пайызы мындай туура болуш керек да. Улуу курактагы жана биздин тажрыйбалуу акылман мугалимдерибиз жаш мугалимдерди үйрөтүп, анан мындай преемственность поколений дегендей акырдан алмашып туруш керек да. Ошого да түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Эгерде абдан көп жыл пенсиядан иштесеңиздер, чарчасаңыздар, же кандайдыр бир себеп менен андан ары жакшы сапаттуу сабак бере албасаңыздар, эс алууга укугуңар бар деп. Анан кээ бир жерлерде тилекке каршы информатик мугалимдер, химия, физика, ошо жерге педагогикалык окуу жайларына, ошо бюджеттик бөлүмдөргө айтып атабыз. Заказ берип атабыз. Бизге момундай мугалимдер керек. Ошол эле учурда демилге менен жогорку кеңешке, өкмөткө, коомчулукка чыгайын деп атабыз. Стипендия педагогикалык окуу жайларында.
жер участоктарын, жер бийликтери мыйзамда баары бар. Мунун баары бар. Ошону эми ишке ашырыш керек. Ал болот. Жер тилкелерин бөлүп берүү, социалдык Жок, иштеген жок. Жок, айтып атпайбызбы. Мен таласка чейин мониторинг кылгам, иштеген жок. Өнүктүргүбүз келсе, муну иштетишибиз керек. Бизге башка жок. Ким жол жок да башка. Рахмат, азыр Ошол менен чыгайын деп атабыз. Анан Гүлмира сөз берсек. азыр бир секунда аккредитация. Буга чейин Кыргызстанда бир дагы мектеп тышкы баалоодон бир маалымат алчу эмес. Эң биринчи жылы, ушу жылы, окуу жылы аккредитация деген механизмди киргизди. Мыйзамын ким жазган билесизби, аккредитацияны? Мен жазганмын. Ооба. Бирок биз ошондо айтканбыз. Сизге Силер туура эмес кылып атасыңар. Биз айтканбыз. Сырткы күчтөрдүн катышуусу менен аккредитацияны университеттерден баштагыла. Мектепке тийбей келе дегенбиз. Эмне үчүн мектепке кирип кеттиңер билбейм. Себеби буну этап менен жүргүзүш керек болчу. Мектеп деген өз бюджет отургандан кийин, каяктагы аккредитацияны айтасың, тем более англичандар, германиялыктар катышкан аккредитация. Мен ушуну айтып коеюн деп атам, просто чыдай албай кеттим да. Жөн эле формалдуу болуп калды. Анан кийин силер билбейсиңер. Мына биз элди аралап жүрөбүз. Аккредитация деген бул чоң бир коррупциялык элемент болуп калды. Эмне үчүн? Жерлерде. Аккредитациядан өтүү деген мектептин мугалимдери эмне акча топтоп атышат? Азыр чогултуп атышат. Жок, мен официально прокуратурага кайрылам жакында. Ооба, кайрылыңыз. Биз ар бир ошону тештирип жүргүзүп атабыз. Мен сиздерди мында түздөн түз эме кыла албайм. Бирок ушуну университеттер менен бир 2 жыл 3 жыл иштеш керек болчу. Университеттер кудай берип калды. Алар эмне кылышты? Ректорлор баягы азын кагып калган элдер да булар. Булар дароо өздөрүнүн тааныштарын чакыра башташты. Мына мен Эстонияда 10 жыл окуп келген кишимин, Эстонияда. Ошо Эстонияда окуп жүргөн казак досторуму, бирөөсү Астанада иштейт, бирөөсү Актөбөдө иштейт. Аларды чакырып алышып, шылуун ректорлор өздөрүнүн сөзүңүзгө аралжы, бизде телефон чалуу бар экен азырчы. Телефон чалууну кабыл алсак. Жакшырталы биргеликте, карайлы. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып, каяктан чалганыңызды айтып атам. Мен таанаттарым, мен Бостерден чалып атам. Атым Надира. Эмне маселе менен чалдыңыз? Мен суроо берейин дедим эле тиги эмелергечи. Школдон жандай тамак акча чогултабы, акча бериш керекпи же бербеш керекпи? Сиздер каражат берип атасыздарбы? Чогултуп атабы? 210 сомдон беребиз да? Айначы. Тамак ашка деп, Тамакка деп. Анан кийин ошо фондко акча чогултсак да 550 сом депчи. Түшкү тамак жөнүндө сөз болот да. 550 сом берилиш керекпи? Тамакка да берилиш керекпи? Ошонун эмес берип коюштарбы? Рахмат. Бул канча сомдон экен? башталгыч класстын балдарына бюджеттен 7 сом, бийик тоолуу райондорго 10 сомдон берилет. Анан каалаган учурда ата-энелер же фермерлер, азыр эми жаңы сөз го фермерлер, баягы дыйкандар кошо берет да, же жана продукциясы менен берет. Жок, мен айтып кетейин. Бул кайсы маселе болду экен? экен? Мен айтып кетейин. Силер билесиз, Мексика анан ВВП 10 миллион доллар берип, Россия ВВП 10дон. Анан школдор 600 школа кирди. Ошол жакта жаңы жабдуу, жаңы баарынын жаңы анан ошо казан аягын берет. Анан ошо эне аталар 1 сомдон 10 сомго чейин балдарына берет. Анан чай менен, бир стакан чай менен нан эмес, булочка. Эми калорийное питание, баягы ошондо 210 сом мыйзамдуубу? Мыйзамдуу. Ар бир эне ата менен анда биздин угары телекөрүүчү жооп алды. Бул теория менен да өздөрү биринчи чогулушат, чечет бирге. Анан жанагы тамактануу туура болсо, алар когнитивдик эмеге да. Жок, ошо тактап берип койдук, бир көрөрманга рахмат. Гүлмира айым, жана маселе айтылганда ошол чүй Бишкекте ошол мектептин жетишсиздиги, ошол окуучулардын жанагынтип үчтөн отурганы эң негизги маселе ошо Бишкек болуп атпайбы? Анан бул жерден дагы көпчүлүк айтышат да, ошол айрым мектептерде даже керек болсо аттары да аталып жүрөт, ошол кыргыз мектептерде мисалы окуучулар аз санда, ошол эле учурда орус мектеп анан күчтүү деп бөлүнүп калган категорияларга, ошол мектептерде аябай көп санда болуп аткан. Ошол эле 61 мектеп жана башка мектептердин аттары аталып жүрөт да бул. Эмнеге ошол башка мектептер ушундай бир бийик мындай тепкичке чыкпайт? Эмнеге ата-энелер бир мектептин же 5-6 мектептин айланасына эле чогулуп ошол жерге балдарын бергиси келет? Ушул маселе бир 10 жылдардан бери, соңку 10 жылдан бери, 15-20 жылдан бери ушул маселе көтөрүлүп келет, бирок чечилбей келет да. Ооба, туура. Биздин Бишкек шаары боюнча бардыгы 97 мектеп, быйыл дагы бир мектеп ачылды, 96 мектеп.
жаңы коңшуда, Ак Ордо коңшунда 96 мектеп ачылды, 960 орындык окуучу. Ошондо биздин 97 мектепте бардыгы 100 бүгүнкү күнгө 11 сентябрга 156 855 бала болду. Биринчи класстын саны 18541 бала окуучу болду. Эгер азыр мен айтып кете албайм, мурунку жылдары ошондой болчу. Баягы биз 61, 12, 13, 67 бир статустук күчтүү Бишкек борборунда жайгашкан мектептерде балдардын саны бир класста 51-52ге чейин жетчү да. Азыр деле азыркы убакта деле абдан көп ата-энелер буларды абдан күчтүү мектеп деп санашат. Башталгыч класста программасы өзгөчө, биздин балдар сапаттуу, жакшы билим алсын деп ушул мектептерге көп балдарын бергенге аракет кылышат да. Бирок мен айтып кетер элем, башталгыч класста бардыгы эле 61 12 же жөнөкөй мектептерби, жалпы билим берүүчү мектептерде деле программасы бип-бирдей. Эч өзгөрүүсү жок. Жок, ошол эмнеге ошо узак жылдардан бери мындай алардын ошо статустук мектептердей мындай даңктуу же болбосо атак даңкка жетпей атат да калган мектептер. Мугалимдерге көп айлык акча төлөнөбү же болбосо айлык каражатты көп төлөсүңөрбү? Жок, бардыгы бирдей. Бардыгы бирдей. Ана ошо эмнеге жетпейт? Эмнеге талап коюлбайбы ошол мындай? Түшүнүктүү болуп турбайбы? Түшүнүктүү болуп турбайбы? Эмнеден бул? Жалпы мамлекеттин иши. Бул мэрияны биз канча тепкилесек дагы булар ошо эмнеден улам ушундай айырма бар да? Себеби бар да, бул биз иликтөөлөрдүн негизинде мына ошол мектептер өздөрү эле иштей берген да көп жыл. Анан өзүн жана абдан жакшы тажрыйба алмашуу болгон эмес. Бул биринчиси. Экинчиси авторская школада. Квалификацияны жогорулатуу курстары. Биз абдан мурунку салттуу система менен абдан аз гана мугалимдерди үйрөтчүбүз да. Бул экинчиси. Анан педагогдорду даярдоо системасы. Биз баягы Советтер Союзунан кийин азыр абдан жакшы бир күчтүү жакшы системага айланышыбыз керек да, педагогдорду даярдаганга. Ага кайра эле мотивациялоо. Эң биринчи учурда педагогдорго тилекке каршы азыр кимдер барып атат? Жалпы республикалык тестирлөөдө абдан аз эле упайга алган, төмөн. Эмне үчүн? Анткени педагогдун статусун, өзүнүн кесиптин айлыгын жана башкасын көбөйтүшүбүз керек. Үчүнчүсү ошол көйгөйлөрдү биргеликте чечпесек, сиздерге ага кошулам, мындай жалгыз министрликтин колунан келбейт. Ошон үчүн бул комплекстүү коом чече турган, өкмөт, коом, депутаттар биргеликте чече турган эме. Бул жерде бул эже абдан туура айтып атат бардыгын. Эгерде биз ушундай эле саясатты дагы улантыра турган болсок, дагы 50 болот, келерге 60 бала отурушу мүмкүн бир класска. Бул келип бир маселени биз жакшы түшүнбөй жатабыз да. Азыр көп айылдын мектептеринде балдар жок. Мектептерде. Бул бир проблема. Экинчи проблема 10 класс бүткөндөн кийин 11 класска барган балдар деле саны жок, 9 класс. Абдан азайып атат. Даже Бишкекте бир-эки мектебиңердин класстары жабылып калды, билесизби? Жабылып калды. Азыр колледждерге жана башка кетип атат. Ошондо бир нагрузканы азайтып атпайбы? Маселе мындай, программа унификация болгон, туурабы? Ошол статустук мектептин программасы менен Чаткалдын башынан мектептин программасы бирдей эле. Туурабы? Бул мыйзам менен чектелген, себеби ал стандарт мыйзам менен бекитилет. Ошол жакта иштешибиз керек да. Мисалы үчүн, эмне үчүн мен баламы орус класска бергенге жеңөөрөм аргасыз болуп атам. Мектеп үйүмүн жанында. Биринчиден ошол. Экинчиден, ошол эле нерсени жаңы конуштарга, ошондой шарт түзсөк болбойбу беле? Эмне үчүн жаңы конуштарга кыргыз мектеп класстарын ачабыз дагы, орус класстарын ачсак болот ал жерге. Ушул маселе карап атасыздарбы мисалы үчүн? Ушул маселени Ал эми Бишкектин центр борборунда 6-мектепке, 13-мектепке топовый статустуу мектептерге эмне үчүн кыргыз класстарын ачпайбыз? Биз убагында жогорку кеңештин токтомун кабыл алып, ар бир статустук мектепте бирден, экиден параллель кыргыз класстары ачылсын дегенбиз. Мен өз колум менен ошол кездеги Бишкектин мэри менен оштун мэрин чакырып колуна салтанаттуу тапшырганмын. Азыр эметип көрсөм, изилдеп көрсөм, кээ бир мектептерде ачыпсыздар. Класстар бар экен. Бирок бир экен, бирок көпчүлүк мектептерде жок да.
бирок 29'da ошого жогорку экен мисалы үчүн. агай сөзүңүзгө аралжы биз бирок ага мамлекеттик чечим керек да. Мисалы орус класстардын Жогорку санын кеңеште мамлекеттик эмеспи жогорку кеңеш? Жок, ата энелер эмнеге жок ага эмес, ага кошулуп атам. Орус тилдүү класстарды жабылып калды. Гүлмира Каленовна, орус тилдүү класстарды ача берүү бул көйгөйдү чечүү эмес да, бул көп тилдүү класстарды ачыш керек. 80 мектеп азыр мына Кыргызстанда 80 мектеп көп тилдүү билим берүү программаларын абдан ийгиликтүү апробациялап жатат. 2200'den 80 эле мектеп аз да. Ооба, аз. Эми быйыл биз дагы 3%га көбөйткөнгө, бирок 3% деген бул эң төмөнкү көрсөткүч да, андан колдон келсе андан дагы көбөйткөнгө. Мындайда Кыргызстанда ар бир окуучу өз эне тилин, кыргыз тилин, анан орус тилин, эми ооба стратегиялык чоң коңшу болгондон кийин анан бир чет тилин деп атабыз. Эми бул Бир чет тили деп англис тили деп англис тили, англис тили. Эми мыйзам боюнча айтып атам да, бир чет тили, англис тили. Ошого мына 80 мектептеги апробацияда мына ата-энелер азыр мына бүгүн эле Нарындан чалышты, Ысык көлдөн чалышты, Оштон чалышты, Чүйдөн чалышып атышат. Бизге ошол программаларды апробациялаганга мүмкүнчүлүк бергиле деп атат. Биздеги жол бар да, мына орус класстарды ача берүү бул көйгөйдү чечпейт. Биздин балдар кыргыз тилин да билиш керек, орус тилин да билиш керек, англис тилин да билиш керек. Биз ошол жака 80 мектептин мындайда эгерде билим берүү системасынан бир нерсени сунуштасаң, биринчи кандайдыр бир апробациялап алып, ооба туура экен деп анан сунушташ керек да. Биз апробацияладык. 80 мектеп абдан жакшы ийгиликтерди көрсөттү. Тил боюнча деңгээлдери эгерде А1, А2 деңгээлинде болсо, ал Б1 жана кесиптик деңгээлге чейин жетип атат 11 классты бүткөндөр. А кайсы азыр мектеп окуучусу кесиптик деңгээлде бүтүп атат. Алар аздан аз болуп атпайбы? Ошон үчүн мына атайын ушул учурдан пайдаланып айтып атам да, мына келечек бул көп тилдүү билим берүү программаларында. Ошол жака мындай колдоо көрсөтсөңүздөр абдан жакшы болот эле. Ошол өткөн жылдын соңунда ошол статустук мектептердин эмес, башка мектептер деле ошондой деңгээлде билим берет дегенди көрсөтүү максатында олимпиада өтпөдүлө? Кыргыз, швед, мезгил математикалык мектеп тарабынан ошондо жыйынтык кандай болду? Ишеним кайтып келдиби ошол башка мектептерге? Башталгыч класстар боюнча биринчи жолу Кыргыз, швед жеке мектеп менен билим берүү башкармалыгы бирдиктүү биз олимпиада өткөздүк математика сабагы боюнча. Ошондо биз абдан таң калдык, биз эмнегедир күткөнбүз, 61 мектеп, физика математикалык мектеп, ал биринчи орунга чыгат депчи. Биринчи, экинчи, үчүнчү орундарда, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү класстар боюнча такыр болгон жок да. 73 мектеп, 26, 20, 69 мектептер чыкты да. Эмнегедир даже Кыргыз мектептер чыкты. Мектептер деле статустук жок, 72, 73 жөнөкөй эле мектеп. Индивидуалдуу көрсөтүштөр да. Биринчи орунга Бирок ошол жерде биз деген бир вундеркинд чаткалда окуса, ал деле биринчи орунду алышы мүмкүн. Анан чаткал деп аты чыгат. Ал катышпайт, ал катыштырышпайт аны. Быйыл бүт мектептер катышты. Бишкек шаар боюнча да улантыш керек. Ошол башка мектептердин популярдуулугун арттыруу боюнча да бир иштеп жүрүш керек. Бул билим берүү министрлигинин милдети. Саясат болуш керек. Бул жерде министрликте жолуктук ошол мектептер менен. Унификация программа андан ары уланталы деп. Ошонун натыйжасында анан кечирип коюңуздар, билим берүү академиясы иш кылып атат. Мен билим берүү академиясы кийинки учурларда жөн эле. Кечире сагай дагы Оштон телефон чалып бир кабыл алып кол. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду бериңиз. Момундай болчу, Оштон берип жатам суроомду. Жана Анар эжеке жогоруда айткан пикирге так кошуламын. Бул билим берүү системасы, бул улуттук стратегиялык, улуттун генофондун, мамлекеттин тагдырын чече турган маселе. Ошондуктан чет өлкөлүк фонддорго элдин, улуттун, балдарыбыздын тагдырын бербеш керек. Бул маселени өкмөт, жогорку кеңеш Кыргыздын ар бир атуулу өз каржылык маселесин өзүнө колуна алыш керек деген менде дагы абдан ушундай бир пикир бар да. Рахмат көңүлгүңүздөргө. Анара сен өзүң эмессиң? Ошол Мирбек, биякта эң биринчи статус мугалим бүгүн ким? Муниципальный служащий эмес, госслужащий. Ошону министерство көтөрбөйбү, мамлекет чечпейби? Мугалим, мотивация мугалимде асыр. Эмне үчүн биз ПИЗадан конкурс международный? Потому что балдардын билими жок. Мына Гүлмира Каленовна айтып атпайбы? 20-73 школа. Бул баягы табигый бир эле бала чыкпады. Бул комплекс эмес. Чаткалдан деле чыкса, бул чаткалдын атын. А мындай жалпы ошо 20 школа 7 чыккан жок да, бир эле бала. Анын баягы Кудай берген өзүнүн баягы
таланты бар, Бул мугалимдин школанын министерство системасын эмес, мындай эме жок. Бул бала өзү чыкты да. Экинчи маселе мугалимдин деңгели. Ошо мугалим деңгели боюнча азыр маселе, соңку маселе ошол ошо да? ким статусу жок. Ушул жылда чыгарбайсыңар, закон жаздырып. Госкадровый службада жок, мына реестр бар го, алар жок. 80 000 бир армия мугалимдер ошолордун статусун эмне үчүн сереметпесиңер? Муниципалдыга кирбейт, госкадровый службага кирбейт. Мына же зарплатасы кантип саналат билбейбиз. Ошону анан Каныбек агай, Надира Сынташевна, мына эмне үчүн сааттар 2012 жылы 713-түү кыскарттыңар жөн эле мындай безапелляционно. Анан 486 саат биз мораторий салганбыз 2014 жылы экспертный совет при президенте. Ошондо факультативный предметтер азыр канча? ОБЖ, ЧИО дейт. Эмне үчүн физиканы кесип атасыңар, математиканы, химияны, эмне үчүн 60 жылда Гагарин учканда космоска, ошондо эле советский физприбордо КБОдо биздин кыргыздар ошо корабльга салымын кошкон. Эмне бизде 22 кылымда же ошол эле 21 кылымда эмне физиктер, математик космоска учпайбызбы? Эмне үчүн силер ошолорду эметпейсиңер? Факультативный предметтерди алгыла. Ар бир автор КАОдон кирип өзүнүн китебин, өзүнүн эмесин ошо бирип, потому что КАО деген эмне? Өзү жасап, өзү рецензия берет. Ошолор көбөйбөдүбү? Аларды алыш керек. Именно 21 кылым физика, химия, математика. Технологияны. Ошондой точный предмет керек. Рахмат. Ошол жана ошол сиздин сөзүңүзгө аралжы, ошо мамлекеттик стандартты, анан базистик окуу планындагы мындай анализ кылып чыгыш үчүн жумушчу топ түздүк дагы, анан сиздерди дагы чакырабыз. Ошо ар кандай өздөрүнөн коркуп атам да мен. Жок, ал иликтөө гана. Анан кийин биз бул жерде билбейбиз, ушу топ эме кылган. Чакырыңызчы мени. Чакырабыз, ооба. Себеби мен билем. 4-чү эме физиканы 6 сааттан 4 саатка сүрдүңөр. Математиканы да 4 саатка сүрдүңөр. Астрономияны практически жоёюн деп калдыңар. Себеби жарым эле саат бар жумаса, туура? Анан интеграция предметин кантип эметесиңер? Мен сизди баягы филолог деп мындай көңүлүңүзгө тийип койбойюн. Бирок физикасыз, математикасыз, химиясыз, биологиясыз Кыргызстандын келечеги жок. Ачык эле айтып коюшубуз керек. Баарыбыз эле филолог болуп ыр жазып отурбайбыз да, туурабы? Ооба да. Ооба, табигый илимдерди аябай күчөтүш үчүн жанагы лабораторияларга 100 инновациялык мектеп ачып жабдыктар менен камсыздадык да. Экинчисинден мына азыр 7-9 класска, анан 10-11 класска атайын табигый илимдер боюнча ошо стандартты. Анан биз айтып атпайбызбы, бул базистик окуу планы ошол бойдон катып кала элек да. Факультеттер боюнча жооп берсеңиз, факультеттер боюнча. Жок, ал жанагы 1 сааттык окуу предметинен кетели деп атабыз да. Мисалы, жумасына 1 саат берген, бул натыйжалуу эмес. Ошол үчүн ошол жерде абдан окумуштуулар менен, практиктер менен, эксперттер менен кеңеше турган нерселер көп да. Азыр ошо 80 000 мугалим бар. Бизде 80 000 мугалим бар деп атабыз. Ошолордун азыр көпчүлүгү көрүп турса керек ошол азыр биздин эфирдечи. Анан суроо бергим келип атат. Ошо президентке дагы Булан институту жакында эле кайрылуусун жолдогондо, ошол жылдан жылга мугалимдердин билим берүүсүнүн, мугалимдердин өздөрүнүн билиминин сапаты начарлап баратат деп атат. Бул биринчи көйгөй, экинчи алардын социалдык маселеси чечилген эмес, айлык каражаты көбөйтүлдү деген менен ал инфляцияны эске алганда жок эсе деп атабыз. Ошол маселелер боюнча кандай иштер жасалат, кандай саясат жүрөт? Министрликтин мындай өкмөткө, өлкө башчысына сунуштар берип атасыздарбы? Ооба, биз алардын тагдыры кандай болот? Ушинтип эле артка кете беребизби? Жок. Биз айтып атпаймынбы, ошо мугалимдердин квалификациясын, мисалы, азыр биз өзүнчө эле баягы жогорку окуу жайларды күнөөлөп эле, силер педагогдорду мындай анча жакшы сапаттуу эмес чыгарып атасыңар. Алар силер окуучуларды жакшы жүрөтпөйсүңөр деген мындай айланып атпайбы? Монтип эле айлананы токтотуш керек дедик да. Болбойт, бирибизди эле күнөөлөй берсек, ал эмне болгон система, Башка мамлекетте жашагансыз. Ооба, башка адамдар болгонсуз. Ошон үчүн айтып атабыз. Өзүнчө биз атайын сунуштарды даярдап атабыз. Педагогикалык жанагы өзгөчө бюджеттик бөлүмдөгү студенттерди, педагогдорду кандайча сапаттуу чыгарыш үчүн. Бул өзүнчө. Эми мугалимдердин, бизге келген мугалимдерди биз башка мугалимдерди башка өлкө бербейт бизге. Биз өзүбүздүн мугалимдер менен иштешибиз керек. Алардын квалификациясын жогорулатуу үчүн өзүнчө мына атайлап быйыл реформалоодук жанагы салттуу системаны, плюс дистанттык жана электрондук.
атайын компьютер интернет менен туташтырып бир мектепти компьютер берип, ана мугалимге айтып атабыз, абдан кыйналып, баягы жол жүрбөй чоң борборлорго. Ошо жумуш ордунда модератор менен жанагы курстан өтөсүң. Сабак, видео сабактарды бердик. Плюс ай билим булагы деген 2 программдык чоң продуктты жараттык. Бул абдан кыйынга турду, оорго турду. Бул башталгыч класстан ар бир предмет боюнча өзгөчө табигый илимдери боюнча жанагы балдардын мотивациясын, кызыгуусун жаратыш үчүн көйгөйлүү суроолорду берип, интерактивдүү режимде, улам баягы мисалы кээ бир мектептерде жанагыдай айлык каражат боюнча айтып бересиздерби? Эми айлыгы. Айлык акысы боюнча дем берүүчү грант жана башкалар көбөйбү? Айлыгы боюнча азыр биз так сунуштарды күтүп атат бизден, аппарат дагы, жогорку кеңеш дагы, эксперттер дагы. Биз айттык, жанагы статус деп атпайсыздар сиздер. Ошол мыйзамда изилдеп чыксак баары бар экен. Болгону эмне калды эми? Иштеш керек да алчы. Ошо иштеге келгенде улам бир себептер чыгат экен, улам бир биз бирок айттык, болбойт. Эгерде биз билим берүүнү жакшыртабыз десек, анда ошол мыйзамдар иштеш керек. Бизге башка жол жок. Мугалимдер баасы 40 сом мына 1 саат мына. Бул эмне деген? Акыркы мүнөт калды. Оюңузду айтып. Бул жаш адистин депозити боюнча Бишкек шаарында 2010-жылдан бери иштеп келатат. 3 жылдын ичинде жаш адис бир мектептен толугу менен иштеш керек. Ошондо 875 миң сом алат. Мэриянын каражаты да бол. Ооба, мэриянын каражаты. Жер Кой тургула, налог төлөнөт. Гүлмира Каленовна, ошактан налог төлөнөт. Налогу жок айтып атам. 875 миң сом. Налогу 27% алып коет, 50 миңге эмне алат? Даже 1 миң доллар жок. Ошо бул эмне деген? ошо мэрия жер да бөлүп берип атабы? Жок. Азырынча тилекке каршы бөлө албай жатат. Бирок бөлгүлө деп атабыз. Баары тапкыла деп. Дагы бир эң көйгөйлүү маселенин бири бул баягы биз мурун Союз убагында бүтүрдүк институтторду. Педагогикалык институт Арабаяны бүткөндө бизден эч ким сурачу эмес, орус тилинде сабак бересиң, кыргыз тилинде депчи. Мугалимсиңби, эки тилде дең беришиң керек да. Азыркы биздин мугалимдер же кыргызча эле бере алам, же орусча эле бере алам дейт да. Ошолда биз эң көйгөйлүү маселени Экөөнү тең билген мугалимди алыш керек да, тилерди жумуштан кетириш. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер НТС каналынын түз эфиринде ар тарап программасын көрдүңүздөр. Бул жолу биз билим берүү тармагындагы көйгөйлүү маселелер жөнүндө талкуу кылдык. Берүүнү мен Мирбек Айтикеев алып бардым. Кайрадан эфирден амандашканча.